Бұл компьютер 24 сағат бойы істейді. Бұл компьютердан бизнес процестерінің бәрі көрініп тұрады. Бажы қызматкерлері бөлмеде отырып, республиканың барлық бажы пункттарында жүріп жатқан іштен ырғағын көзімөлдеп тұрады. Барлық жарандар портал арқылы шекарада өткірме бекеттерден кіріп шыққан оңалардан бастап, алардың күнімдік жұмысын онлайн көрсе болады. Ар бір өткірме жайларда онлайн режимде видео көзімөлдер көргізіліп тұрады. И жана ар бір өткірме пункттардың іштеу принциптерін бұл жақтан толығыменен анализдеп, мониторингтеп тұрылады. Азыркы тапта бажы кызматындагы жумуш 70% электрондук системага туташкан. Анын кеңейиши менен документ алуу процессинин убактысы кыскарып, жөнөкөйлөтүлөт. Чек арадагы иштин сапаты жогорулап, ЕИБ-ке кирген жана башка үчүнчү өлкөлөр менен маалымат алмашуу жакшырат. Эң башкысы, жарандар бажыга алып өтө турган жүгү тууралуу маалыматты алдын ала берип, аны оңой өткөрсө болот. Бажы кызматкерлери бажы системасындагы бажы тарифтөө жайларындагы автоматташтырылган маалыматтык системанын иштөө принциптерин карайт, толук иштөөсүн. Техникалык жактан ар кандай каталар болсо ошолорду убагында чечүүгө жардам көргөзөт. Санариптештирүүнүн алкагында бардык бажы төлөмдөрү банк картасы, интернет банкинг, электрондук капчык аркылуу накталай төлөнөт. Учурда бул үчүн дээрлик бардык банктар менен келишимдер бар. Бажы кызматына барбай туруп эле ушул тышкы экономикалык иштин катышуучулары электрондук түрдө бизге маалыматты берип, ошол электрондук түрдө өзүнүн тариздөөсүн өткөзүп, анан декларацияны алууга, 100% декларацияны алууга электрондук түрдө мүмкүнчүлүк берет. Буга чейин бардык бажы өткөрмө пункттарында видеокамералар орнотулган. Учурда андагы аткарылып жаткан иштер онлайн режимде көзөмөлдөнөт. Сентябрдан баштап кырдаалдык борбор ишке киргенде бажы кызматынын эл аралык байланыш, декларация, кардарлар менен иштөө жана башка башкармалыктарынын бардыгы өз тармагына онлайн көзөмөл жүргүзүп, бардык берүүлчү справкалар электрондук негизде жүргүзүлөт. Тейлөөнүн мындай ыкмасы убакытты үнөмдөө менен коррупциялык көрүнүштөрдү азайтат. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.